Ардактуу мекендештер, кадырман элим. Мамлекеттик тил кеңири маанисинде бул улуттун иденттүүлүгүн аныктаган фактор. Коомдук жана мамлекеттик турмуштун бардык чөйрөсүндө адамдар ортосунда карым-катташтын каражаты, пикир алышуунун куралы. Ал эми юридикалык маанисинде мамлекеттик тил мамлекеттин аймагында коомдук турмуштун бардык тармагына мыйзамдуу түрдө милдеттүү колдонулуучу тил. Мындан 35 жыл мурда кыргыз тилине мамлекеттик тил макамынын берилиши келечекке карай чечкиндүү кадам болгон. Ал эми өткөн жылы тактап айтканда 2023 жылдын 17-июлунда мамлекеттик тил мыйзамы конституциялык мыйзам катары кайрадан кабыл алынышы тилибиздин макамын бийиктетип, ролун жогорулатканы талашсыз чындык. Анткени тил улуттун баа жеткис зор байлыгы. Тил улуттук руханий дөөлөт. Ал улуттун мүнөзүн, өз алдынчалыгын айкындап келген улуу мурас. Ошол улуу мурастын мыйзам менен ар тараптан корголуп турганы мамлекеттүүлүктүн чыңдалышына өбөлгө. Демек, тилибиз коргоого жана колдоого алынган. Болгону аны бардык чөйрөдө, бардык тармакта кеңири жана сабаттуу колдонуу милдети гана алдыбызда турат. 35 жыл аралыгында мамлекеттик тилдин өнүгүү тенденциясы кандай багытта бара жаткандыгы боюнча маданият өкүлдөрүнө собол салып, кыскача пикирин уктук. Эгемендүүлүктү алгандан бери тилибизге көп көңүл бурулбай келген да азыр. Азыркы убакта Кудайга шүгүр жакшы кыргыз тили өнүгүп өсүп келатат. Ажабыз ошол тилге көбүнчө басымдуулук кылып атат да. Бул өзүбүздүн ката салтыбызды, үрп адатыбызды, өзүбүздүн тарыхыбызды унутпаганга жакшы чоң өбөлгө түзүлүп атат. Мамлекеттик тилибиз 20 жыл, 30 жыл мурун баарыбыз эле орус тилинде сүйлөчү элек. Иш кагаздарыбыздын баары орус тилинде жазылчу эле. Мына мыйзамдын негизинде азыр биздин элибизде кыргыз тили бала бакчалар ачыла баштады, мектептерде кыргыз тили байма-бай окутула баштады, кыргыз мектептери ачыла баштады. Мына окуу жайларынын студенттерине лекцияларды дагы кыргыз тилинде жүргүзүп атабыз. Андан тышкары музейлерибизде экскурсиялар, эскерүү кечелери, көргөзмөлөрдүн ачылышы, алардын жарнактары бардыгы расмий кыргыз тилинде жүрүп атат. Залкар Телчи, окумуштуу, туңгуч лексикограф Хусейин Карасаев, тил адам рухунун түпкү теги, суу ичкен башаты. Ал бүтүндөй элдин тарыхын, кылыр эткен кыймылын ушунчалык сарамжалдуулук менен сактап, улам кийинки муунга өткөрүп берип турат деп айткан. Эне тилим каны жаныма энемдин сүтү, бешик ыры, атамдын асыл нуска кептери, чоң атамдын куюлуштуруп сүйлөгөн санжырасы, чоң энемдин керемет жомогу, комузубуздун күүсү менен синген. Эне тилим тамгасын үйрөтүп, ата, апа деп сүйлөтүп, дүйнөнү таанытып, аалам терезесин ачкан тил. Демек, мен өз тилимде сүйлөп, ишимде колдонуп, элиме өз тилимде кызмат кылууга милдеткермин. Мындай пикир ар бир жарандын жүрөгүндө жашоого тийиш. Себеби коомдун бир бөлүгү катары тилдин абалына ар бирибиздин таасирибиз, салымыбыз бар. Кимдир бирөөнүн талап кылуусун же кандайдыр бир муктаждыкты күтпөстөн жарандык милдетибиз, атуулдук парзыбыз катары үй бүлөдөн баштап коомдун бардык чөйрөлөрүндө мамлекеттик тилде сүйлөөгө чакырам. Бул менин жалпы коомго сунушум жана чакырыгым. Эне сүтү менен кошо жаралган эне тилибизди ыйык тутуп азектегенде гана биз улутубуздун жүзүн, руханий маданиятыбызды, каада салттарыбызды, улуттук дөөлөттөрүбүздү сактап кала алабыз. Кел, кыргызча сүйлөйлү, замандашым.